Чыгар, чыгар. Айда бер, жаныбар. Чыгып кете. Боинг. Бисмилла. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын жылкы сүйүүчүлөрү, урматтуу биздин көрүүчүлөр. Биз Ошко жакын жерде турабыз, туугандар. Бул чыгарылышта сиздерге бир Боинг деген атты тартабыз. Боинг деген өсүп келе жаткан бир жакшы өспүрүмдү көрсөтөбүз. Бул ат кимдин аты десеңиздер, бул ат, туугандар, Жекшен деген бир жигиттин аты. Жекшен деген атка жакын бир адамдын аты. Бул Жекшендин колунан Кыргызстандагы көптөгөн мындай өспүрүмдөр чыгып келет, өспүрүмдөрдүн күчтүүсүн тандап келет, туугандар. Мына жерде чыгып, анча мынча ютубтардан көрүп калган өспүрүмдөрдүн көбү ушу, туугандар, Жекшенден келет. Анда эмесе бул Боинг кандай өспүрүм экенин Жекшендин өзүнөн сурайлы. Жекшен бай, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшыбы, Жекшен? Тынчсыңбы? Кудайга шүгүр. Жекшен, мен жаныма келип ал. Жекшен, бүгүнкү чыгарылышта ушул сындуу Боинг деген атың чыгат экен. А бул жашы кандай, Жекшен? Жашы бышты, ака. Бышты, 3кө толду. 3кө толду, уже өттү 3төн. Тиштерин бузуп бүттү дагы, унан тишин. Ошо тиштеринен бери азыр тартып көрсөтсөк болот, а? Болот. Бир көрсөтүп коелу. Мына, туугандар, Боинг каяктан келген? Жекшен, каяктан тандап алдың муну? Ноокаттан эле алынды, ака. Ноокаттан алынды? Ооба. Качантан бери багып, тарбияга келтирип атасың? 2 жума болду. Мурунку жума алып келгем, 5-күнү. А, мурунку жума. Жума күнү. Бүгүн мына 2 жума болду толук. 2 жума толук болду. Ооба, үйрөткөнүмө деле ошондой болду, такалап үйрөттүм. Жакшы үйрөнбөй атат, бирок дагы деле ооздорун бербей атат да. Ооздорун, эми буну үйрөткөнгө эми алдыда эмелер бар да, туурабы? Үйрөтүш керек да эми. Үйрөтүш керек. Миниш керек да, булар көп минбесең, жаш жылкы. Боингтин породасы кандай, Жекшен? Аттын бою бийик экен. Ооба, бою канча чыгат өзү? Жооп бер. Порода, ака, билбейм мен точно. Эми азыр породаны мынандай десең, азыр билесиз го, билармандар көп. Мынандай эл сынап, эл билсинчи өздөрү мындай. Элдин назарына коелу, а? Өздөрү тактап билишет. Эми кудай кааласа, эми мындай аттардан сен көбүн мындай тандап, элдерге берип жүрөсүң. Бул да келечекте жакшы ат болот деген ойдо тезирээк. Үмүттөр барбы? Кудай кааласа, болот. Эми жылкыны болдуруш өзүбүздөн да. Эле жылкыны багып, жакшы сынаш керек. Караш. Асыраш керек, э, миниш керек. Минип, жакшы минген адам ат кылат. Анан ол жакшы жылкыны деле жаман минсең, жаман жылкы болуп калат да. Мингенге да карайт да, туурабы? Карайт да, жылкыны минип караш керек да жылкыны. Бул өзү сенин колуңа мындай минилбей келгенби? Вообще минилбей келген. Минилбей келген. Ол кыйынчылык менен үйрөттүм мен муну. Тез жылкы да бул. Тез, а? Минип көрсөтөбүз. Бир аз бурулуштары кыйын болуп атат, чынын айтканда, ачык эле айтыш керек да. Эми бирөөнү жүргүзүп, баягындай кылбайм. Туура, Жекшен, ошо элге мындай ачык ачык сүйлөш керек. Ачык эле айтам мен. Бурулуштар оозун бербей кыйнап атат кыйла. Эми канча күндө ушундай буруусун оңдоп койсо болот, Жекшен? 20 күн, бир ай. Ал 5-10 күндө үйрөтүп коюш кыйын да. Эми үйрөнгөн үйрөнөт, үйрөнбөгөн үйрөнбөйт жылкыны. Үйрөтүш керек азыр. Үйрөтүш керек десең, э? Ооба. Мына, достор, Жекшен телефонго жооп бере берсин, мен атты айландырып, силерге тартып көрсөтөйүн. Боинг деген. Азыр ушул аттын мына туяктары уже такка кагылыптыр, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Алды арты туяктардын тазалыгын бир сурайлы. А, Жекшен, туяктары тазабы? Ака, полный таптаза. Таптаза. Эми Эми главный казыктары, а? Казыктар, казык күчтүү, казыкка ушул кирет да. Эми ким кандай ойлойт, билбейм. Анан Казыгы жерин күчтүү. Такалатып атып кестирип алгам кичине. Карт болуп калыптыр, а? Мына кичине эле, анан атат. Ат негизи жоошпу? Кармап кеткенге жоош конкретно. Кармаганга жоош. Бою канча азыр ушул тапта? Боюн билбейм, ака, мен азыр метр ченеген бала эмесмин боюн. Өзү негизи азыр 60тан жогору. 60тан жогору чыгат экен. Анда бир минип, нары бери бастырып көрөлү, а, Жекшен? Кандай дейсиң? Андан кийин баасын айтабыз. Ооба, кудай кааласа. Мына, достор, жүрөк кашкасы пешенесинде турат. Өтө сындуу ат экен. Анда бир токуйлу, а, жигиттер. Мына, туугандар, минип баштайбыз азыр. Токумдарын токуйлу. Жоош экен, а, Жекшен? Жоош, кармап кеткенге жоош эле. Кармаганга жоош. Азыр мына токуп аткан учуру, эч кандай ык көргөзгөн жок. Токутпай койгон жок. Мына такасы. Азыр туяктары баарын сизге көрсөтөйүн. Кудай кааласа, боюңду кимге мындай насип кылган болсо, жакшы тарбиясын келтирип, достор, бир жакшы тарбиялаган болсо, ат дагы боло турган ат экен. Мүчөлүү, казыктуу жылкы экен, туугандар. Сиздер дагы бир атка баа бериңиздер. Жаккан болсо, алдыда «класс» деген белгини бассаңыздар болот. Баасы айтылат, туугандар, баасы айтылып, алдыда номерлер коюлду Жексендин, номерге чалып сураңыздар. Мына, достор, Боингтин баскан басыгын бир көрүңүздөр. Кетиши түз эле го дейм, Жексен. Бар, ана оозун бербей кетти атат. Бир катуу ат болот окшойт, а буюрса, катуу жылкынын бири болот окшойт. Мына, достор, буну эми азыр чаппайбыз, а? Жок, чапканга бул азыр же бир жака кетип калат да. Азыр бул жол биле элек да, Замирге. Жол билип, полный бурулуштары конкретный болгондо анан кылсак болот. Бирок менимче, мындай мээнетти кылыпсың, Жексен, кыйла элечи. Кылдым, ака. Болушунча кылыпсың, а? 2 жумада. Болду, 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 болду. Мына, достор, эми Боингтин баасы кандай бааланат, Жексен? Билбейм, ака, кандай деп койсом. Эми Болду, болду, болду. Анча эми айтчы, Жексен, бир бааны баалачы, келиштире бир койчу, кудай кааласа. Ушундай тура берчи. Баасы, ака, 5000 доллар. 5000 доллар деп койдуң. Сурай берсин, мен көп эле али кичине дебейм, түшүп берем конкретно. Кыйла эле түшүп бересиң сен, билем анычы. Сураганына сата берем мен. Биринчи келген клиентке бере бересиң? Бере берем, ака, пайдалансам болду мага кичине. Мен пайда кыла тураңыз, берем башка. Эми кыскасы, сен ыраазы болушуң керек, а? Ыраазы болушуң керек. Мен элди ам ыраазы кылып сатам, ака. Өзүңүз билесиз, Амир ака. Билем, билем, сени билип жүрөм. Көптөн бери уже билип жүрөм да, канчалаган кунандар сатылды. Колдон колго өтүп, сенин колуңанчы. Эл баалат, ака. Эл бааласын. Анда 5000 долларга бааланды, а? Кудай кааласа, ака. Ден соолугуна жоопту бересиң. Ден соолугуна жооп, ака. Өспүрүм нерсе эми. Тарбиялаш керек да. Тарбиялаш керек. Жебичине гарантияны бересиң. Жебичи конкретный. Конкретный, а? Тайдын эми баардыгы эле келишип калганда айта албайм, Замир ака. Жылкынын баардык бир жеринде кемчилиги болот. Бир аз карчы жагы жогураак, чынын айтканда. Арка жагында да көч жогураак болушу мүмкүн. Эми бул өзүм эле сынап берем мен ал элеге. Комментарий жазган сынчылар сынабай эле койсун, мен өзүм эле сынап берейин. Өзүң эле сынап кой, а? Калла менен моюн казык айып жок. Келип калган, а? Келип калган эркекче эле. Анан арка жакта бир аз кичине айып бар эми. Бул төк келишкенде 5000 доллар эмес, 10 000 долларга эми жок эле да бул. Ооба. Азыр үйдө аттар барбы өзүңдө? Бар, ака, эми ол тайлар билесиз го биз. Көрүп эле жүрөбүз. Уктум, уктум аны дагы. Анда эмне демекчибиз? Жексен, соодаңа береке болсун. Майли, ака, сизге дагы. Мына, достор, боюң кимге жакты, акчасы кимге жакты, аны алдыдагы номерден чалып. Ака, узун. Узун экен, субагайлык, а? Субагайлык. Моюн узун, моюн көрсөтөт да жылкын, ака. Мына керкейип турат экен да. Жылкынын алды эле күчтүү болсо, роль ойной берет. Болду. Мына эмесе, туугандар, көрүшкөнгө чейин, достор, аман болуңуздар. Ат жаккан болсо, баасы сиздин чөнтөгүңүзгө туура келген болсо, чалып сураңыздар. Жексен бааны жакшы кылып кемитип берет. Соодаңа береке болсун, Жексен. Рахмат, ака, сизге дагы ийгилик.